Альбина алтын кыз, биздин алтын кызыбыз, жаркылдак кызыбыз. Кудайым экөөңөргө эки дүйнө бактылуулукту берсин. Кармашкан колуңар ажырабай эле көп балалуу болуп, ошо небере чөбөрө көрүп, силер да ушундай биздин жолубузду, ата энеңердин жолун жолдоп, ошо силер да тойго жеткиле, ушундай кыз үйлөп, кыз берип, уул үйлөп. Орто стажы болуп калдык, орто стажга киребиз. Эми башталып атат да, мынтип эме кылыпчы. Жок, биздин сезон башталды да. Эми баягы мөмөбүздү терип сатып баштадык, ошо туура ошондой эле болду. Мөмөлөр бышып, четинен кетип атат мына. Бактылуу болгула, бири бириңерди түшүнүп. Эми бир ташап кой, эми ташачы ортого бер. Эми экөөнү эми. Жок, белек, белек. Белек сүйлөп коеюн. Ооба, келген таш койгон. Эмне дейбиз? Биринчиден, бул беш эмени кабыл эметсек, бул бактылуулук да. Биринчи, аялды күйөөсү аярым деп, аял болсо күйөөсүн күйөрүм деп, атаны ардагым деп, апаны асылым деп, тууганды тудунарым деп, ошол беш принципти кармаса, бул бактылуулукка жетет да. Ошол ата энени сыйлап, ошо жолдошун баарын сыйласа, бул бактылуулук болот да. Кудай Таалам баарыңарга бак берсин, өмүрүңөрдү узун кылсын, келечегиңерди кең кылсын. Ошо ата энени сыйлаган, бир тууганды сыйлаган жакшы жаштардан болгула, келечегиңер кең болсун, көп балалуу болгула. Ушундай дасторкондо ушу аяш аталарыңар, куда сөөктөр, ушу жентек.